Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Баарыңыздарга жагымдуу маанай тартуулап, Жетинчи каналда жаңы долбоор, жаңы көрсөтүү, «Түнкү шоу» программасы. Демек, биз менен бирге болуңуздар. Кызматыңызда Бектур Жумабаев. Урматтуу телекөрүүчүлөр, «Түнкү шоу» жаңы көрсөтүүсү. Биз баарыңыздарга жагымдуу маанай тартуулаганга аракет жасайбыз. Бүгүн биздин студиябызда эстрада ырчысы, биз эле урматтаган эжекебиз Самара Сабирова. Кош келиңиз, эжеке! Маанайыңыз кандай? Жакшы, рахмат. Ден соолуктарыңыз. Алгач эл менен саламдашып алсаңыз болот. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Сиздер менен көгүлдүр экранда Жетинчи каналдын «Түнкү шоу» программасында көрүшүп турганыма абдан кубанычтамын жана сиздер менен. Азаматсыз, рахмат. Жана биздин үн режиссерубуз Самара эжеке, сизге жардам берет буюрса, Макс деген мырза. Макс негизи сүйлөбөйт, кайсы суроону берсеңиз дагы гитаранын үнү менен жооп берет. Жооп берет. Кандайсыз анан, чыгармачылыгыңыз кандай? Кенен үйдөгүдөй эже, чайдан ичип кенен отурсаңыз болот. Жакшы, абдан. Баягы эфирге кирип келатканда эле могуларын койсоң, эмне, бул жерге чай ичкени келдим, чай ичкени келдим. Ооба, кенен эле үйдөгүдөй чай ичип, биздин өнөктөшүбүз Бар Болдун таттууларынан даамсыз отурсаңыз болот. Баардыгы жакшы менде. Ушу биздики, кандай дейсиз, жаз жарыш, күз күрөш дегендей. Буюрса. Буюрса. Тойлор башталып калды. Эметип, кандай десем, тойдун убагы болду азыр, той топурдун убагы болуп, элдик кызматта жүрөбүз. Андан эле чыгармачылыкты дагы бирдей алып кетип атам, алып кетип атабыз. Баягы бул чөйрөгө түшкөндөн кийин ар дайым талыкпай эмгектенүү керек. Сөзсүз. Бир ырдын аркасынан байма бай ырларды жаздырып, клиптер тарттырып, бир жаңылык киргизүү максатында ар кандай ырлар менен аракеттенип иштеп жүрөмүн. Азыр клип тарттырып, ыр жаздырып, ушундай эле да. Той деп калдыңыз, сыр болбосо, тойдогу ставкаңыз канча? Бекерден башталат деп койсо. Бекерден башталат, ооба, бул баарыбызга белгилүү. Кыргыз негизи тууганчылык деген темага, маселеге аябай жакшы көңүл бурабыз дегендей. Эң көп, мисалы үчүн, тойдон тапкан акчаңыз канча болду эле? Эми кудайга шүгүр эле, эми баягы Суммасы, так суммасы. Эсимден чыгып калат да. 1000 доллар мүмкүн. А, күнүнө? Ооба, эсимде. Жок, бир күндө, мисалы бир үчүн. күндөбү? Эми 1000 доллар десем Көп болуп кетет. Жок, 1000 доллар деп баягы алыскы жактарга барганда болушу мүмкүн. Эми баягы, конечно, башка жактарга барганда, анан Кыргызстандын ичинде андай эле мен аша чапкандай эле анчалык эле айта бербейм. Элдин немесине да караймын, анан көңүлүм дагы мындай эле айта бербейм. Демек, мен азыр кыска нуска суроолор берейин. Алгач эфирибиздин башында бир аз өзүбүздү кызытып алалы дегендей. Толук аты жөнүңүз? Сабирова Самара Калбековна. Туулган жылыңыз? Туулган жылым айтпайм. Кыздын жашын сурабайт дейсиз. Туулган жериңиз? Өзгөн району, Салам Алик айылы. Кыргызда жакшы бир макал бар: «Керегем сага айтам, келиним сен ук». Казакстандын азыркы борбор шаары? Борбор шаары? Мурдагы президенттин атынан коюлду. Назарбаев, Нурсултан Назарбаев. Назарбаев. Нур Султан шаары. Дагы бир макал бар: «Карысы бардын ырысы бар». Инстаграм баракчаңыздан акча таптыңыз беле? Жок. Буга чейин тапкан эмессиз, э? Андай деле билбейм. Баардыгы эле ушу инстаграм боюнча иштеппейсиңби, эме кылышат, бирок мен андай деле көңүл Кызыкпадыңыз. Кызыкпайт экен. Бирок мындай мен деле элге ушундай ырлар менен иштеп атам, ушундай да жүрөм деп анча мынча киргизип калам. Анан байма бай эле мындай көп эле берилип эме кылбайм. Баш отуңуз менен аракет кылбайсыз. Математикадан кандайсыз? Жакшы эле. Жакшы эле, мектепте жакшы эле окугансыз. Демек, 18ге 12ни кошсок? 18ге 12ни 12ни кошсок? Кошсок. Бир санчы. 30. 30, 30. 30дан 15ти алсак? 15. Математикадан качан акыркы жолу эсеп чыгардыңыз эле? Азыр. Азыр чыгардыңыз, э? Азаматсыз. Мынакей, ушундай кыска нуска суроолордон кийин биз инстаграм деп калдык жогорудан. Мына ушул азыр эми интернет. Ааламы, интернет дүйнөсү алдыңкы орундарда десек жаңылышпайбыз. Сиздин Инстаграм баракчаңызга биз баш бактык, көз жүгүрттүк, ал жактан сонун бир сүрөттөрүңүзгө күбө болдук. Эми азыр бир суроо берейин: өзүңүздү ырчылыктан башка кесипте, кайсы кесипте элестетет элеңиз? Мен өзүмдү көп кесипте элестетем да, чын айтайынбы. Мисалы? Соодагер болгум келген. Эми себеби баягы мен ырчылыкка, мына шоу чөйрөгө бир аз тыныгып анан келдим. Себеби окуу жайды бүткөндөн кийин Россия жергесинде иштеп жүрдүм 7-8 жыл. Анан ошонун арасында соода кылып, соода тармагында иштеп жүрдүм. Анан мен ошо соода жагынан деле жакшы эле өзүмдү көрдүм да, жакшы эле алып, жакшы эле экенмин. Анан кийин андан сырткары мен кызыкканым ушу стилист болгум келет да. Стилист болгуңуз келет. А биздин көз карашыбыз боюнча Самара Сабирова куруучу болсо Кандай? кандай болмок? Куруучу болсо. А, куруучу. Куруучу болсо кандай болмок деген бир сүрөт жасап көрдүк. Эгерде жакса, кол чабуулар деп коеюнбу. Самара Сабирова куруучу болсо мындай болмок да негизи, биздин көз карашыбыз боюнча. Анан дагы бир сүрөт Инстаграм баракчаңыздан, сиздин үйдө сантехникалык жумуш аткарып аткан сүрөтүңүздү таап алдык. Ушундай сүрөтүңүз бар беле? Жок. Андай сүрөтүңүз жок? Жок. А биз таап алдык, сантехник болуп үйдө жумуш кылып аткан экенсиз. Жакшы жарашат экен. Негизи эле үйдө бузулса, өзүңүз оңдогонго аракет кыласыз да? Аракет кылбай эле, өзүм эле оңдойм. Өзүңүз эле оңдойсуз. Өзүм эле оңдойм. Ушундай эле. Мындай камзириңиз да бар да? Жок, кандай камзирим жок, бирок өзүм эле оңдойм. Жакшы. Эгерде айыл жергесинде Самара Сабирова тракторист болуп калса, кандай болмок деген сүрөт. Беларус деген сиздин тракторуңуз болмок. Гектарын канчадан айдамаксыз? Жакшы жарашат экен. Мультфильм жакшы көрөсүзбү? Эми баягы мультфильмди чындыгындачы, баягы кичинекейибизде биз мультфильмдерди көп көрүп, анан азыркы балдарыбызга да мультфильмди кечке көрөт да балам да. Ошол сыңардай ал көрүп аткан мультфильмди көрүп атсам, мен деле мындай кызыгып кетем да. Чындыгында баардыгы эле мойнуна алыш керек, ата энелердин баардыгы эле балдарына кошуп мультфильм көрүшөт да. Ооба, сөзсүз түрдө. Эгерде Самара Сабирова мультфильм каарманы болуп калмаган болгондо, кайсыл мультфильмди ойномок деген суроого биз моундай жооп таптык. Бул мультфильмди көргөнсүз э? Чудовище эле. Жана принцесса. Принцесса. А бирок биз үчүн Самара эжеке ырчы бойдон эле калганы жакшы. Албетте. Бар болуңуз, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Эми мына ушул жерден бир аз маегибизге тыныгуу жасайлы дагы, сизден жагымдуу бир музыкалык чыгарма болсун. Максат сизге жардам берет. Ай, анда мен дагы баягы өзүмдү комуз менен эфирге ар дайым келчүмүн. Анан бүгүн эмнегедир сен айткандай гитаранын коштосунда дегенде мага жакты, аябай жага берди. Себеби мен өзүм кээде эле гитара ойноймун, бирок эми толук кандуу, могу, профессионалдуу ойной албайм. Бир өзүмдүн ырларымды бир аз түшүрүп ойнойм. Анан кийин тиги бул иним аябай таланттуу экен, жакшы импровизацияларды жакшы келтирет. Себеби Ныязалынын студенти экен, Ныязалы музыкалык окуу жайында окуйт экен. Ал жакты мен да өзүм аяктагам. Сиз да ушул жерден Мындайча айтканда, уялаш экенбиз десем болот. Анан кийин ошо Кайсы чыгарманы аткарабыз? Өзүң айткандай, баягы жүрөк келгенде эле жүрөк сырын ырдап бериңиз деп калдым го, ошону ырдап берейин анда. Көпчүлүк эле көрөрмандарыбыз дагы жакшы көрөт болуш керек бул ырыңыздын. Мен да күйөрманмын десем жаңылышпайм. «Жүрөк сыры» Самара Сабированын аткаруусунда. Жылуулук дүйнө сендеги, жүрөктүн кылын термеди, сүйүүнү кайдан сезмекмин, сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер мен сени. Көркүңө жоктой теңдеши, көңүлдүн сүйгөн эркеси. Байкабай калсам, байкабай калсам, байкабай калсам мен сени. Эң сонун, азаматсыздар. Биздин үнүбүзгө береке, эжеке, бар болуңуз, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Эми бир аз маегибизди оюн зоок багытына буралы. Азыр мен сизге суроолорду берем. Мына ошол суроолорго сиз «ооба» жана «жок» деген сөздү колдонбой жооп беришиңиз керек болот. «Ооба» жана «жок» деген сөздү колдонбойсуз. Демек, шарт түшүнүктүү, э? Мен азыр убакытка коем. 1 мүнөт ичинде мен сизге берген суроолорго бат баттан жооп бересиз, бирок жогорудагы шартты сөзсүз түрдө эске алыңыз. Баштадык анда. Сиз көп уктайт экенсиз, э? Уктабайм. Уктабайсыз. Негизи Инстаграмга качан катталдыңыз эле? Көп болду. Көп болду, э? Машинаңыздын арткы номери 5588би? 255. 255. Үйдө көп жумуш кылат окшойсуз. Көп жумуш кылам. Көп жумуш кыласыз. Аракет кылыңыз, убакыт бар. Бүгүн кечинде да тойго барасыз го дейм. Тойго барбайм. Тойго барбайсыз. Ушундай аз сүйлөйсүзбү же? Орто эле сүйлөйм. Ойлонуп жооп бериңиз. Балаңыз менен көп сүрөткө түшөт экенсиз, э? Анча деле эмес, орто эле кичүү. Орто эле түшөсүз. Качан акыркы жолу чай ичтиңиз эле, азыр? Чай азыр ичтим. Азаматсыз. Эң сонун, 1 мүнөт ичинде сонун суроолорго жооп бердиңиз, 59 секунддун ичинде. Кыска нуска оюн зооктон кийин дагы бир сонун бир чыгарма сизден болсун. Андан кийин музыкалык тыныгууга кезек беребиз. Келиңиз, кайсы чыгарманы аткарабыз? Анда дагы өзүмдүн репертуарымдагы ырдан ырдап берейин. Эски ырларды жаңыртып ырдап жүргөм. Шахрзада Аскарова эжекебиз ырдаган «Жаштык сыры» деген ырды ырдап берейин. Атыр жыттуу жаздын кечи эле, алма гүлүн ачкан кез эле. Биз бараттык бак аралап жай гана, жаштык бизге майрам сезилет. Анан эркем айттың мага шыбырап: «Көргүм келет сени, сени тез эле». Эркем анам, айттың мага: «Өмүр бою сен деп жанам, ай, сен деп жанам». Эң бактылуу күнгө кезигем, эч кимге айтпа, сырлар чечилет. Биз бараттык бак аралап жай гана, жаштык бизге майрам сезилет. Анан эркем айттың мага шыбырап: «Көргүм келет сени, сени тез эле». Эркем анам, айттым сага: «Түбөлүккө сен деп жанам, ай, сен деп жанам». Эркем анам, айттың мага: «Өмүр бою сен деп жанам, ай, сен деп жанам». Ай, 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 ай. Ушундай жагымдуу чыгармадан кийин биз болсо эфирдеги сапарыбызды улантып барабыз. Бизде конокто ырчы, аткаруучу Самара Сабирова эжекебиз. Эжеке, азыр интернеттин заманы, Инстаграм баракчаңызды колдоносуз, э? Азыр Инстаграм баракчаңызга киресиз дагы, ал жерден мен айткан белгилүү инсандардын бирөөсүн тандап аласыз азыр. Инсандардын да. Эстрада ырчысы Темир Назаров, Анжелика, Нурмат Садыров жана Самара Каримова. Төртөөнү теңби? Ким? Төртөөнүн бирөөсүн тандай аласыз: Темир Назаров, Анжелика, Нурмат Садыров, Самара Каримова. Бирөөсүн тандап алыңыз. Темир. Темир Назаров. Демек, Темир Назаровду издеп табасыз. Эң акыркы жарыялаган сүрөтүнө киресиз. Могу экен. Демек, Шостун шылтоосу менен чогулуп жаткан кесиптештеримден жалындуу ысык салам. Демек, Бишкек шаарынан киргизген сүрөтү. Мына ушул сүрөттүн комментарий бөлүмүнө киресиз дагы, комментарий калтырасыз. Эмне деп? «Үйдө олтуруп акча тапкың келеби?» деп. Азыр бул тема аябай активдүү. Эгерде бул комментарийден баш тартсаңыз, анда телефонуңуздан Инстаграм баракчаңыздын сторис бөлүмүнө «Акыркы күндөрү түндө түшүмө Кайрат Кыргыз көрүнүп жатат, эмне кылсам болот?» деп суроо жазасыз. Экөөнүн бирөөсүн тандап алыңыз. Демек, сиздин тандооңуз: «Үйдө олтуруп акча тапкың келеби» же «Акыркы күндөрү түшүмө Кайрат Кыргыз көрүнүп атат, эмне кылсам болот?» Жалпы Инстаграм колдонуучуларыңыздан сурап алсаңыз болот же Темир Назаровго «Үйдө олтуруп акча тапкың келеби?» деп комментарий калтырасыз. Темир Назаровго жазган. Ошол вариантты тандап аласыз. Демек, киргизебиз. Жазайынбы? Ооба, жазып азыр. Темир Самара жайыңды башың жайыңдабы дейт да. Ушул жерден киргизип, биздин көзүбүзчө, жалпы көрөрмандарыбызга дагы көрсөтөбүз. Албетте, бул замандын талабы десем жаңылышпайм. Инстаграм баракчасын бир үйдөн жок эле дегенде үч киши азыр колдонот. «Үйдө олтуруп акча тапкың келеби?» Эгер кааласаңыз, телефон номерди жаздыңыз. Эми публикацияны басабыз. Күлкү. Кааласаңыз, койсоңуз болот, баса бериңиз. Анан бизге бир көрсөтүп коюңуз мүмкүн болсо. Самара Сабирова эжекебиз азыр Темир Назаровдун акыркы сүрөтүнө комментарий калтырды. Жалпы көрөрмандарга дагы көрсөтүп койсок болот. Мынакей, өзүңүздөр эгерде кааласаңыздар, кирип көрсөңүз болот. Мынакей, азаматсыз, биз айткан тапшырманы аткардыңыз дейли. Албетте, бул кыска нуска көңүл көтөрүү үчүн тамаша болду десем жаңылышпайм. Эми наушник аркылуу кыска бир оюн зоок уюштурабыз. Наушникти тагасыз, мен берген суроолорду, мына ушул сөздөрдү табышыңыз керек болот. Мүмкүн болсо, биз азыр, мен бул жактан сизге музыка коюп берем. Демек, даяр болсоңуз, баштадык. Колонка, колонка, колонка. Колхоз. Колонка. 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 Азаматсыз. Мышык, мышык. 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 Телевизор, телевизор. Телевизор. Угулуп атабы? Угулуп атабы десем, жок. Машина, машина. Маша. Машина, машина. Бакшы. Машина, машина. Башка. Машина. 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 Ырчылар, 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 ырчылар. Кийинкиси: Инстаграм. Шакарап. Инстаграм, Инстаграм, Инстаграм. Инстаграм. Азаматсыз, болду, рахмат, чече берсеңиз болот. Угуп атасызбы десем, жок дейсиз го. Эмне деген суроону неме? Колонканы туура таптыңыз, мышыкты, телевизорду, машина десем, бакшылар дедиңизби, ушундай болуп калды. Азаматсыз, кыска нуска бизге убактыңызды бөлүп, өзгөчө сонун бир жалпы көрөрмандарыбызга мына ушундай кечте жакшы маанай тартуулап бергениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Жалпы көрүүчүлөрүбүзгө эркин микрофон болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, туура эместер, азыркы эфирде туура эмес болгон болсо, кечирим сурайм. Туура эмес. Мындай. Мындай, кандай десем, биринчи жолу келип атам мындай эфиргечи. Ошондуктан туура эмес кабыл албаңыздар, бул деген эми ушундай шоу экен. Аракет кылдым. Анан кийин сиздерге баарыңыздарга үй бүлөлүк бакыт каалайм. Кыргыз элим тынч болсун, бар болсун, оорубасын эч качан эч ким. Силерге дагы эфириңер абдан сонун экен, позитивный экен. Ар дайым көгүлтүр экраныңар мындай көк көк болуп жүрө берсин. Ушу ишиңерге ийгилик каалайм. Чоң рахмат, убактыңызды бөлүп келгениңизге чоң рахмат айтабыз жана биздин өнөктөшүбүз болгон кондитердик фирма Барболдун атынан адал, таттуу, дайыма жаңы гана таттуулар сизге белек болсун. Аябай сонунго рахмат, бар бол. Бар болуңуз, чыгармачылык ийгилик каалайбыз ар дайым ушундай жаркырап. Урматтуу телекөрүүчүлөр, түнкү шоу программасынын алгачкы чыгарылышын мына ушинтип жыйынтыктадык. Бүгүнкү эфирибизде конок болгон эстрада ырчысы Самара Сабирова эжекебиз болду жана ошондой эле биз бир жумадан кийин сиздер менен жолугабыз. Биздин өнөктөштөрүбүз болгон Барбол таттуулары жана бизге өзгөчө кызмат көрсөткөн биздин үн режиссерубуз Макс, сага чоң рахмат, ыраазычылык, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Жана биздин өнөктөшүбүз Тайф прокат костюмдары. Ушул жерден, Ош шаарындагы Тынчтык соода борборунун экинчи кабатынан сиздер сонун той мааракелерге мырзалар үчүн өзгөчө костюмдарды алсаңыздар болот. Кызматыңызда Бектур Жумабаев болдум. Биз жолугабыз, достор, биз менен бирге болуңуздар.